эжесиңдилер келин угуңуз. Эжесиңдилер кеп дүкөнү. Саламатсыздарбы, бул азаттыктын эжесиңдилер берүүсү. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз хоббиден пайда табуу деген теманы талкууга алып чыгууну чечтик. Ушул кызыктуу теманы биз менен талкуулап, өзүнүн өнөрүн көрсөтүп, өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшкөнгө бизде студияда татынак айымдар келип отурат. Дарыгер Жыпар Керималиева, кондитер Кайра Абазбекова, акын жана журналист Нургуз Рыскул кызы, информатик жана үй кожойкеси Гүлнара Бердикожоева жана жеке ишкер Кенже Калматова. Бүгүн бизде ушунчалык көп коноктор сул айымдар келип отургандыктан баардыгыңыздарды угуп, баардыгыңыздардын тажрыйбаңыздарды угуп, биз дагы бир нерсени үйрөнөбүз дегенге үмүттөмүн. Анда биринчи Кенже, сизден баштайлы. Сиз кантип ошо өзүңүздүн кызыккан нерсеңизден, хоббиңизден акча табуунун ыкмасын ойлоп таптыңыз? Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мен өзүмдүн ишим бар, жеке ишкермин. Көп жылдардан бери соода тармагында иштейм өзүм. Бирок меники азыр жасап аткан ишиме таптакыр тиешеси жок. Өзүмдүн ошо кичинекей чагымдан эле кол ишим бар болчу. Ошо апамдын машинасын талашып, кичинекей чагымда эле машина тикчүмүн. Анан ошол хобби акырындап өсүп өнүгүп отуруп, кийинки жылдары өзүмө керектүү көп нерселерди тигип кийип алчумун. Ушул бир 2 жыл болуп калды десем болот. 2 жылдан бери мына ушундай капюшон жолукту чыгарып атабыз. Былтыр баштаганбыз. Былтыр ошо где-то бир январь-февраль айларында чыгып калганы үчүн элге көп жайылып алган жокпуз. Мен кип көрсөм болобу? Болот. Бул азыр кышкы кышкы вариант болот азыр. Бул жанагындай шапка кийгиси келбей, баягы прическасы кийгиси келбей. Ошону бул идея кайсы жактан келди? Мен өзүм жумуш боюнча командировкага ошо Москвага барып турам бир жылда 2 жолу. Ушул жактан бир дүкөндөрдүн бирөөсүнө кирип, жана Павлово-Посадский жолуктар бар эмеспи? Ошол жолуктарды белеке алып келчүмүн эле. Жыл сайын ошого магазинге кирип калсам, ушул жолук илинип турган экен манекенде. Алып башыма кийип көрүп, аябай ыңгайлуу, жылуу, жумшагын байкап калдым дагы. Баасын карасам, биздикинен бир 10 эсе кымбат экен. Азыркы биз сатып аткан баадан. Анан келип эле кидимби? Ушуну бир окшогон табак беттерге жакшы экен да, бетин жарымын жаап калат экен. Ана бияктан пальто кийип алып эле? Пальто кийип, пальто, куртка менен, пальто, куртка менен болот. Жакшы, шуба менен жакшы болот. Аябай сонун экен, жылуу маалымды. Бул бырышпайт дагы. Бырышпайт дагы. Эмнеге жанагы машинкага салып жүрө берсе болот? Машинкага салып жүрө берсе болот, үстүндөгү тоголок тошуп кетпейт. Буларды сиз кайсы жерден сатасыз? Өзүнчө бир дүкөнүңүз барбы же интернет? Азырынча биздики интернет магазин деп коебуз. Интернет дүкөнүндө сатып атабыз. Азыр быйыл ошо ноябрь айынан баштап сатып баштадык, сатыкка коюп. Кудай буюрса жакшы. Эми Гүлнара эже, сиз айтып бериңизчи, сиз эмне менен алектенесиз? Мен өзүм үй кожойкеси болгондуктан мен көп жылдан бери кийиз менен алектенчүмүн. Кийизден шырдакка чейин жасагам да. Кийизден көп нерселер жасачумун, бирок ошо былтыр күз айында баягы эле интернеттен көрүп калып курчактарды. Ушундай жүрөгүмө жакын, аябай жакшы сүйкүмдү кабыл алдым дагы. Анан кийин үйдөгү эле жанагы майкалардан эле чогултуп үйдөгү эле баягы эмеден тыйып көрдүм, курчак. Бир туугандарыңыз кийимдерин таппай кала баштады бир аздан кийин. Жок, мен жана именно жана эме издедим да, телесный трико, баягы адамдын эмесин, терисине өңүн окшош кылып туруп, анан кийин баягы анан эмелерди издей баштадым, баягы материалдарды каяктан алат, эмне кылат. Баягы көп эмелер, ууздар эмеме өзүнүн баягы секреттери менен мындайча айтканда бөлүшпөйт экен дагы. Анан ушул деңгээлге мен баягы өзүмдүн эмеме жеттим да, өзүмдүн кылган баягы каталарымды оңдоп атып ушул деңгээлге жеттим да. Бир нече жыл мурун ушинтип курчак жасайм деп ойлойт белеңиз? Жок, бирок мен
Эмне менен алектенсем деп аябай көп нерселерди изденчүмүн. Баягы көп нерсени карап, баягы кыргыздын улуттук эмесин да карап көрдүм. Бирок азыр ушу курчакты таап, мен өзүм жумушумду таптым деп ойлойм да. Жаныңыз эригип жасагандай эс аласыз. Анткени мен бул курчакты жасап отуруп иштебейм да, мен ийе салам да. Балдарды бияка отургуз коюп, чыңыр атабам, эмне болот? Балдарым уже чоңоюп калды, кызым жардам берет, өзү эле. Азыр кардарларыңыз, туруктуу кардарларыңыз дагы бар экен, э? Туруктуу да кардарларым бар, анан жаңы билип, жаңы мындайча айтканда мен жумушумду сүйүп, жакшы көрүп, баягы мени интернеттен, баягы инстаграмдан карап туруп турган адамдар дагы көбөйдү. Азыр ошо инстаграм аркылуу көп акча табаштадык э негизи деп мен калп эле силерге кошулуп коеюн. Интернет булактарында инстаграмда көп адамдар отурат да. Ооба. Ар бир телефондо инстаграм бар. Эң популярдуу тармакка айланды го. Азыр адамдардын убактысы жок, магазин кыдырганга же болбосо базарга барып издегенгечи инстаграмдан табат. Жакса инстаграмдан да алат адамдар. Анан жеткирип бересиңер дарегине. Жеткирүү бекер, баягы өзүбүздүн ишибиз болгондуктан жеткирип берем. Көбүнчө ошо буйрутма менен жасайм. Бош убактымда баягы өзүмдүн фантазиям аябай эметкенде фантазия менен курчак тиксем бат эле эме кожой келсе табылып калат да, мындайча айтканда. Анда Нуркыз, эми сиз айтып бериңизчи, сиз өзүңүз буга чейин биз сүйлөшүп калсак акын дагы, журналист дагы, анан кийин драма театрда дагы актриса дагы болуп иштейт экенсиз. Жок, актриса эмесмин. Кыргыз улуттук академиялык драма театрында адабий бөлүм башчысымын. Андан сырткары бир гезитте маданий кабарчымын, маданият тармагында элем. Андан сырткары маданият тарых телеканалында ушул театр чөйрөсүндө жүргөндүктөн театр сахна деген телекөрсөтүүнү алып барам. Мындан сырткары акындык өнөрүм менен негизи ушул чөйрөгө келгем. Ага кошумча анан ушул мага керек нерсе экен ушул макияжды заманбап ушул азыр элдин баары боёнгонго жасанганга ушундай ыңгайлуу заман болуп калбадыбы чындыгында? Ар бир эле макияж болот. Ооба. Анан макияж дегенде миң сом. Ооба, макияж. Макияжды үйрөндүм. Анткени мен өзүм макияж жасатып дайыма барып туруп, ошондон сиз айткандай макияж жасатуу чындыгында кээде чөнтөгүңдө тыйын болуп калат, кээде болбой калат. Анан өзүмө өзүм жасаганга биринчи үйрөнүп, анан өзүмдү үйрөнгөндөн кийин андан кийин башкаларга жасап бергенге өттүм. Атайын курстарга бардым. Атайын курстарга бардым. Анан учурда жогоруда эжелер айтып кеткендей эле бул дагы баягы тоскоол болбогон өзүнчө бир чакан бизнес болуп чөнтөгүңдө дайыма тыйын болуп турат экен, кошумча каражат кирет экен. Бул эми баягы айлык мурда айлык күтүп жашасам, азыр болсо мен үчүн мындай күнүмдүк корото турган акча ушул жеке чач жасоодон анан макияж кылуудан түшөт. Чач жасоондо үйрөндүм. Чачты дагы, анткени макияж жасаганы келгендер мындай кылат экен да, чачымды башка жака барып жасатып келет элем деп аябай шашкалактап убактылары тар болот экен. Ошол учурда дароо чачын дагы макияжын да жасаганга туура келет. Ошол себептен макияж жасагандан кийин чачты дагы үйрөнүп алдым. Анан чачка дагы. Сиз дагы инстаграм аркылуу табасыз. Ооба, бирок бул макияж чач жасоо негизи ооздон оозго өткөн реклама болот экен да. Мисалы бирөөнүн чачын макияжын жасасаң, ал баргандан кийин сөзсүз түрдө каяктан жасаттың, жагандай экен дейт, анан чөнтөгүнө карайт. Анан ошол меники мисалы салондордо, салондо аренда төлөшүп, аларда атайын отуруп иштешет да, ошол кесипти аркалапчы. А мен болсо мындай башка кесибим бар, колум чолом тийгенде гана ушул жака өткөндүктөн мен барып дагы жазайм да. Мисалы кыз узатууларда бир үй бүлө толугу менен эшикке чыккысы келбейт, жеңелери оокат жасап жүргөн, аларга баягы салонго барганга убактылары болбойт. Кызды биринчи узатып жиберип, андан аркасында баардык үй бүлөсүн бир жасап кеткен учурлар. Кыз кеткенден жеңелер өзү чыктырып, эми жеңелер апасы айтат. Ооба, ошондой. Мисалы бала келин алган тарап деле, мисалы келинди эртең менен жасап аларды гулякага жиберип коюп, анан калганы үйдө отургандар эч жака чыкпай ошол жактан жасатышат. Мага да ыңгайлуу, аларга да ыңгайлуу. Абдан ыңгайлуу. Туруктуу кардарларым бар учурда. Бул жакшы экен. Кайра, эми сизге келели. Сиз болсо мен инстаграм баракчаңыздан көрдүм, абдан кооз, ушунчалык дамдуу көрүнгөн сонун тортторду жасайт экенсиз. Ушул торт бышырып сатуу сизге ушул кантип келди оюңузга? Буга чейин да ошого кызыкчуу беле эмнеси? Өзүңүз ушуну жакшы көрөт окшойсуз? Негизи кичинекей бойдон тамак жасаган аябай жакшы көрчүмүн. Жана менин ата энем аябай колдоп жүрчү.
Негизи, мен шыгызыз чомойсо баарыбызга тамак жасап берет. Апам жактырып, коноктуп тоскондо полностью мен жасайчым дастаркондо. Негизи мен кесигим бул программист инженер. Бирок күйөө тийип мен балалуу болуп үйдө отуруп калдым. Көпкө чейин аябай стресс, депрессия болдум. Анткени кыйын экен үйдө отуруп, иштебей акча таппай. Мен ушинтип ойлонуп кечке ойлонуп отуруп мен өзүмдүн хоббимди ошондой акча таап чечтим. Атайын курстарга барып окуп анан ошол Бишкекте эле. Ооба, Бишкекте. Кача күндүк курстар экен? 3 күндүн ичинде ошондо где-то 8 тортту үйрөндүк. Полностью оформление. Ошол убагында мен бөбөгүм 8 ай болчу кичинекей. Инстаграм баракчаны ачып, ошол убакта жаңы ачылып, элдер аябай популярдуу болуп, ошентип кардарларым көбөйүп кеткен. Азыр үйдө жалгыз жасайсызбы? Же жардамчыларыңыз барбы? Жок, мен жалгыз жасайм. Башында ошо бөбөгүм кичинекей болгондо күнүзү мен жасалбай жүрчүм. Анткени бөбөгүм мен бош жүрбөй жүрчүм. Түндө уктаганда ошо түнү менен жасап ошондой. Мен өзүм ошо 1-2 жыл мурун мен да ошентип жасап көрөйүн деп чыккам да, торт анан жана пирог деп коет го, алма менен ар кандай жемиштер менен эт менен дагы жасап көрдүм. Мен да ошентип жасап сатайын деп кыйын болуп, турдой барып 2000 сомго эме духовка сатып алып жакшы жасап баштадым, бирок абдан убакытты көп сарптайт экен, анан абдан чарчайт экенсиң. Чындап элечи, мындай жеңил көрүнгөнү менен ар бир кичинекей немесин кесип, баягындай ченеп жасап, баягы камырын жууруп отурганча эле мен бир эки жолу таң аткыча бир 5-6 пирог жасап чыктым. Таң атканда анын баарын жеткирип берем, доставка бекер депчи. Башында кардарларды кызыктыргың келет да, бекер жеткирип берем деп атып эле, анан кийин же эме машинам жок, анан таксиге эле көп акчам кетип калып, анан карасам таң атканча кыйналып жасаганым, анан тапкан акчам мындай тазасы менен бир 500 сом эле чыгып калды да. Анан ар ойлонуп бери ойлонуп кайра мындай таштап койдум. Бирок мага окшобош керек, э таштабаш керек да чындап, туурабы? Өзү негизи өзүңдүн ишиңди жакшы көрө турган болсоң, ал кыйынчылыктар көрүнбөйт да көзүңө. Наоборот, ким айтмакчы азыр, наоборот, эс аласың. Мисалы мен да мууларды тийип атканда өзүм эс алып, аябай мындай жан дүйнөмө туура келет да. Наоборот, эс алып, бир нерсе мындай колуңдан бир нерсе чыгарып, анан ошол чыгарып берген адам сүйүнүп кие турган болсо, наоборот, ошондон рахат аласың да өзүң. Анан убакыт да жок болуп калат, жана фантазияң өөрчүп кеткендечи, баягы ошого жетишпей дагы убакытты дагы эметкирет да. Чындыгында фантазия дагылардын баардыгын ишке ашырыш керек да. Илхом келип кеткенде мен эмеге барып калдым, ошо салонго барып калдым да. Өзүм анан мынтип атпайбы, кыз Гүлнара эже, кукулаңызды эч ким албаса дагы таштабаңыз, эч качан таштабаңыз депчи. Баягы ошон үчүн таштабаш керек да. Адамдын өзүн жан дүйнөсү менен сүйүп жасаган нерсеси ошо керек. Биринчи кыйынчылыктарын өтүш керек. Мен өзүм жеке ошол макияждан сырткары моундай башымда турбайбы, ушундай эмелерди, аксессуарларды азыр көп тагынып калбады кыздар. Анан мен аксессуарга аябай жакын болчумун да, ушунчалык аксессуар десе ооруп турчумун. Кандай болбосун башыма бир жылтырак коюп албасам, мындай мага ыңгайсыз боло берем да. Анан ошондон, ушундай сүйүүдөн улам мен улам ала берип барып, анан бир күнү апама айттым: «Апа, сиз колуңуздан баары келет го, ушундай жасап берип турбайсызбы мага» депчи. Анан апам жасай баштады. Учурда бул аксессуарларга да өттүк да. Апам жасап берет, мен тагынам. Анан мен тагынып көчөдө жүргөндө сурашат да, бул эмне депчи, эмнеге тагынып аласың? Анан көрсөтүп берем, тигиндей мындай кылып жасап беребиз деп атып, азыр апамдын өзүнүн кардарлары пайда болду да. Ушул булар бир модель болуп берет турабыз. Мен модель болуп берем Instagram. Жапарыжы, эми сиз айтып бериңизчи, сиз лаборатория Экспресс Плюс дегендин башчысы экенсиз, дарыгер экенсиз. Сиз кандай жумуш менен алектенесиз? Сиздин бир бизди көрүп аткан айындарга балким
кандайдыр бир кеңешиңиз бар, балким жумуш боюнча кандайдыр бир кеңеш бере аласыз? Рахмат. Мен азыр бул жерде отурган кыздардын айткандарын ого отуруп ушундай суктанып атам да, биздин кыргыздын кыздары ушундай азаматтар ушунчалык күчтүү, эрктүү, талантуу. Сулуулугу ал өзүнчө ырайт кыз да. Кыздарга айтып кетким келет, үйдө мен бир сиңдим айтып калчы, 7 жашына чейин балдар мен отуруп калып анан айтты, эжеке сиз эмне менти эртерээк жумушка чык деп айткан эмес элеңиз? Мен ушунчалык өзүм жумушума артта калыптырмын депчи. Анан мен азыр айтып кетким келет да, үйдө турган кыздаргачы, убакыт тез өтөт, ошон үчүн өзүңөр ойлогон же болсо оюңарда мына мисалы курчак жасайм деби, же тигем деби, же медсестра болуп иштейм деби, ошол убакытты кетирбей иштеш керек. Мына сиз айткандай депрессия болуп отурбайчы. Мисалы алып кетсек да, жумушка чыгам деген кыздарчы, мисалы мен ошо лабораторияда мындай шарт түзүлсө болот да. Эки кыз мисалы, эки келин баласы менен отурса, бири бири менен сүйлөшүп алып, бирөөнүн баласын бирөө эртең менен карап турса, бирөөсүнүкүн бирөө кечинде карап турса, экиси менен жумушка чыкса болот. Бизде ушундай шарт бар. Жумушка чыгып кеткен. Ооба. Анда азыркы кезде биз мисалы жана социалдык сеть аркылуу же SMM деп коет, азыр ошо менен кыргызча, кыргыз тилинде жазган ишкер кыздарды издеп атабыз. Мен ойлойм, көп эле айымдар азыр айтып кетким келет, эми объявление катары айтып кетким келет. Бизге келгиле, бизге ошондой жумушчу керек. Ооба. Эме керек э, адис. Эсеме адис. Үйдө отуруп эле телефондон эле? Ооба, телефон же компьютерден отуруп алып үйдөн иштесеңер болот депчи. Мен деле эмес, көп эле ишканаларда ошондой муктаж деп ойлойм. Ооба, ооба. Журналисттер мисалы, же болсо мугалимдер да кыргызча жакшы жазса макаланы, алар үйдө отуруп эле иштесе болот. Инстаграмдан дүкөн же баракча ачкандан кийин андагы туура алып барыш керек да, туурабы? Катасыз жазып, ар бир кардар менен баарлашып туруш керек. Туура. Бирөөгө жооп берип койсоң таарынат, анан башкаларга айтат, жамандайт, баягы жаман сөз да кара пиар деп коет го, ошол эле абдан баттарып кетет го бизде. Анан эмеди байкадым да, ошо инстаграмда баягы аябай колунан жакшы келип жакшы нерселер жазышат кыздар. Аракет кылат да көп, андай колдонуучулар көп. Анан кийин баягы сүрөт эми инстаграмда сүрөт да эми көбүнчөчү, анан сүрөтүн начар тартып алышат дагы, анан баягы ошол өзүнүн жасаган эмесин көркү ошончо жетпейт да адамдарга. Ошол сүрөттү көрктүү кылып, көрктүү кылып тартыш үчүн дагы туура профессионал керек ал жерге да. Ага дагы ага да үйрөнүш керек. Тажрыйба керек ооба. Мисалы мен эжем ошондой эмеси бар да, жөнүмдө ручканы коюп койсоң деле сонун тартабы, жөнөкөй эле мындай эле жалпак телефонго эле ары өтүп бери атып жакшынакай кылып тартып коет да. Мен алдыма тим эле кымбат фотоаппарат коюп берсең дагы мен жанагы кыздарды болуп жайлап коем. Анан ошол ар бир адам өзүнүн товарын дагы ошентип сатканда сатыш керек ооба, туура айтасыз. Ар бириңиздер демек кардарменен жеке баарлашасыңар э. Кандай кыйынчылыктары бар ушундай өзүңдө өз ишин алып баруунун? Эң биринчи кыйынчылык деле эмес, бул кардарга жагуу да, кардарга сенин ишиңдин жакканы. Дароо эле көрүп турасың, мисалы мен өзүм жөнүндө айта кетсем, ушул макияж жасап атканда эле ишеним артып келген киши, анан бир аябай ичинен кооптонуп турган адамдарды да билесиң да, кандай чыгат деп коркуп аткан адамдарды, анан көзүнөн окуп калат экенсиң кимдин эмне каалап атканынчы. Анан эгер ошого жасаган ишиң жакса, абдан кубанып ушунчалык толкунданып кетет, андан сен кадимкидей энергия аласың. Кээ бир кардарлар өтө мисалы той үлпөт тоюнда кыздар аябай ушундай нерви аябай чыңалып ушунчалык эме болуп калышат да, ошондой кыздарга атайын жумшартып, аларга да психолог болупчу, жылуу сөз менен анан өзүңдүн ишиңди аларга жактырганга аракет кылсаң, анан ишиң мен курбум күйөөгө тийип атканда барып ошо салонго барып бетин боеткон экен, анан келип алып
мен мындай бир түнкү клубта иштеген кыздарды алып коюп койду деп абдан нааразы болуп, ыйлап, анын баарын кайра жууп таштап, кайра өзү боёнуп барды да. Ошондой абдан мындай кыйын менин оюмча. Ошон үчүн негизи болок турмушка чыгып аткан кыздарды алганда абдан кылдат мамиле кылыш керек да. Алар эмне каалап атса жарым сөздөн түшүнүп анан жаза алсаң, көпчүлүк учурда той күнү алардын маанайы бузулса, демек баардык коноктордун кайын журтунун өз тарабынын маанайы бузулат да. Ошон үчүн аракет кылыш керек. Кайра, мисалы сиз деле торт жасаганда абдан кыйын болуш керек э, дамы элге жагабы жакпайбы, анткени бири абдан сонун, эң сонун деп элге абдан мындай бир айтып кеңе сунуштаса, кээ бирлер кайра кургак болуп калыптыр, анан даягында болуп калыптыр деген дагы. Мен ошо бышырганда торттордо бышыраан жалаң люкс продуктыларды колдоном. Мисалы российский шоколад колдонбойм, жалаң итальянский же бельгийский же швейцарский шоколадты колдоном. Эң кыйынчылыктар бул форс-мажор да. Мисалы бир эки жол заказым, чоң аябай заказ бул тушо тойбу. Азыр аябай мындай популярдуу кэнди бар дешет. Бул аябай чоң тойго элдер даярданышып, мен районду свет өчүрүп салган. Эмне кыларымды билбей нерв болуп, ар кайсы службаларга чалып, түнү менен анан бышырдым, бирок убакытында уже даярдап койдум. Анткени жоопкерчилик абдан чоң да. Чоң келген майрамга анан техника бузулат. Ар бир эле иште баштаганда кыйынчылыктар болот да. Ошо биринчи көбүнчө мындай ошо кыйынчылыктарга эмне кылбай туруштук бере албай көбүнчө таштап коюшат да. Окшоппу? Ошо кыйынчылыктарды мисалы если эгерде ошол жан дүйнөңө туура келип аткан болсо, ошону кызыгып жасап аткан болсоң, аны таштабаш керек деп ойлойм да. Азыр мисалы көптөр жумушу жок отурушат, көптөрүнүкү азыр мисалы бизде жанагы социалдык эмне бар эмеспи, бир мындай дискриминация деген деп айтсам болот да. Дискриминация бар да бизде. Мисалы жумушка алардан мурун жашын сурашат. Көп жерлерге жаш кыздарды алат. Мисалы 40-тан өткөндөргө практически жумуш табыш өтө кыйын болот да. Бирок азыр ошо мен айтып кетет элем да, мен өзүм бир 10 жылдан бери ошо тренингдерге, семинарларга катышам. Жана саморазвитие деп коет эмеспи, ошо саморазвитие тренингдерге катышып атып, азыр 45 жашта жаңы өзүнүн баягы абсолютно башка сферадагы бизнес баштап, ошол чоң кандай десем бир өзүн өзү жаңыдан таап международный бир бизнеске чейин чыккандардын тааныйм да азырчы. Эжесиңдилер кеп дүкөнү. Бизге жаңы кошулгандарга эстете кетейин, бул азаттыктын эжесиңдилер берүүсү. Менин атым Алия Суранова. Бүгүн биз хоббиден пайда табуу деген теманы талкуулап отурабыз. Бүгүн ошол талкууга биздин студиябызда өздөрүнүн хоббилеринен акча таап иштеп абдан мындай бир кыйын болуп отурган келиндер эмес, эми айымдар отурат. Тааныштыра кетейин. Дарыгер Жыпар Керималиева, кондитер Кайра Абазбекова, акын жана журналист Нургыз Рыскул кызы, информатик жана үй кожойкеси Гүлнара Бердикожоева жана жеке ишкер Кенже Калматова. Анан менде мындай дагы бир суроо бар да. Мисалы сиз да айтып калбадыңызбы, үйдө отуруп калып көбүнчө бизди азыр үй кожойкелер көрүп отурган болсо, мисалы же болбосо үй кожойке болбосо дагы бир жерде иштесең дагы айлык баягы маяна аз эмеспи, күнүмдүк турмушка жетпейт э. Ошондойлорду сиздер көрүп отурган болсо, менин колума эчтеке келбейт да бирок деп ойлонуп отургандар болсочу, мисалы сиз дароо билген экенсиз э, тиккенге шыгыңыз бар болуптур кичинекейиңизден бери, ал эми мындай өзүн өзү таба албайм, мен колума эчтеке келбейт деп бизди карап отурган айымдарга мындай бир поддержка тээп койбойлубу? Эми алар деген издениш керек да, издениш керек. Мисалы изденүүдөн көп нерселер чыгат да. Ошого азыр бизде жакшы эмнелер чыгып баштады. Азыр социалдык тармактар десем болот, мындай колдоп атат да азырчы жанагы эмнелерди. Мастер класстар өтүрүлүп атат. Азыр мен көрүп атам, бекер
бекер мастер-класстары өтіліп атады, бекер жана тиккен үйретіп атады, бекер ошол эле кондитерли қандай қылып жана торттарды, кондитер азықтарын қандай қылып жасаш керек, ошолорду азыр бекер үйретіліп атады да. Ошон үшін мен ойлойм, азырындай дүниелік глобализация болуп атпайбы? Азыр мисалы Америкада болуп аткан жаңылықтарды азыр біз 2 минут, 1 минуттен кейін уже бізге жетеді да. Ошол сияқты азыр мына социалдық тармақтарды қарап адам іздене тұрған болса, айтады ғой, бір орыстарда жақсы мақал бар емес пе? Учитель приходит тогда, когда готов ученик, дейді ғой. Ошон үшін ізденуінің үстінде көп нәрсені жаратса болады да, ізденіш керек. Анан азыр мурункудай материалдар баягы жок, издеш керек деген жок да. Азыр изобилие. Мадинага барабы же жанагы магазиндерге барабы, аябай көп. Аябай көп баягы расходный деп коет, баягы колго керектүү материалдар аябай көп. Ошол эле жанагы колго токуп, жанагы свитер токуп же носки токуп ба мурун аны биз ойлочубуз да, бабушкалар эле тиги орустун бабушкалары эле носки токуп сатат экен депчи. Жок, андай эмес. Азыр жанагы тиккен, ой, токуган жиптердин ушундай сонун түрлөрү чыгып калган да. Кыздар бар токуп игрушка жана оюнчуктарды токушат. Мен бир таанышым бар, апасы эки үйдө ошо апасы токуганды үйрөтүп, аябай мындай заманбап кыздардын деп саркеч кийимдерин токуганды үйрөнүп алышыптыр да. Анан булар биринчи ошентип инстаграмдан сатып отуруп, биринчи тааныштарынан баштап отуруп, анан кийин азыр бир абдан модный дом деп коет го, ошондой бир атактуу бир дүкөндө эме сатып атышат да кийимдерин. Абдан сонун жылуу, ар кандай кылып токуп салышат да. Эгер каалоо күчтүү болсо ошол эскирген кийимдерди деле кайрадан токуп жаңылап токуп аткандар бар. Мисалы ошол эле менин үй бүлөм ушундай окшойбуз, билбейм. Мен жеңем, биз мисалы ошондой жиптерди ага жеткирген айылда турушат да, жеткиргенчек деле биз берип ийгенчек деле өзүнүн эски шарфтарын жандырып кайра кичинекей балдарга топусун, шарфын ушундай баарын окшош кылып комплект кылып токуп сатып атыптыр. Анан ушундай мындай эгерде өзүндө каалоо болсо адамдачы, ал нерсе мындай бир нерсе бирөө сатып берсин деп күтпөйт алар. Алар үйдөгү бар нерсени деле улам жасап чыга берет да. Мисалы эже маселени айтып атпайбы, майкаларды мен жасап баштагам депчи. Бул майка деген ой эч кимдин оюна келбейт да, аны алып барып эскирип калган ыргытып ийет да. Мисалычы ошону эле пол жууп коет. Мисалы ошолорду ушинтип жасап койсо деле мисалы жакшы иш экен. Да, пробныйларгачы. Майкадан жасайт экендер мисалы мен ушул ууларды жолуктарды тээп баштаганда аябай көп толчулуктар болду да. Буну материалды кездемени туура тандап алыш керек экен да. Туура эмес тандап алып эми аны көп эле метраж алып койдум эле да. Бул кездемени туура эмес тандап алганда башка кийген кездеме үндү өткөрүш керек экен да биринчиден. Анан экинчиден кардарлар сурашат экен, бул жумшакпы, мындай сайгылабайбы бизди депчи, моюндарыбызды сайгылабайбы, бетибизди. Андан кийин өткөрөбү, жумшакпы, анан жеңилби депчи. Башка кийген кийим, мисалы үстүңдө көйнөктү ар кандай материалдан тээп кийип алсаң болот экен да, а баштыкы кичине татаалыраак болот экен. Бир аз ошого бир трикотаждан алып тээп көрсөк, ал деген үндү өткөрбөйт экен, жана скафандра деп болуп калат экен да. Кийгенден кийин чокпай эле отура берет экен. Кичине шорок бир аз кичине бир нерсе тийип кетсе дагы аябай жаңыруу болот экен да, скафандра деп болуп. Ал эми брактардын үйдө жатат да, көп эле брактарчы. Ошол изденүүнүн үстүндө анан ушулар келип чыкты дагы. Быйыл эми баягы бизде айтат го орустар, довольный клиент, постоянный клиент депчи. Ошого сарафанный эмне реклама болуп атып, биринен бири угуп атып көптөр заказ берет. Бизде ошо 12 жарнама абдан жакшы жардам берет. Мисалы азыр бизди кароо турган кыздар болсо, алгачкы кардарларымды кайдан табам деп ойлонуп отурса, кимден башташ керек? Ошол эле достору, аяштары, жакындарынан башташ. Жакындарынан баштайсың биринчиден. Биринчи эле курбуңа айтасың да, ушундай жазып атасың. Сен таап кийип чыгып бир жакка деп, анан ага бекер берип коесуң балким, анан ал барып дагы бир досуна айтат, ошентип анан ооздон оозго кете берет да. Мен досум ушундай жазып атат, барып көрсөңөр болот деп баштайт анан ошо.
Ең бірінші ошол жақын адамдары бірінші қардар болды да. Бізде қырғызда айтылады, азыркы чейінше жигитке 40 өнөр аз деп. Азыркы кезде ошолну қыздарға, айымдарға 40 өнөр аз болып қалды. Мына мисалы бұл жерде отырған қыздар мынаки журналист дағы мейкапта жасайды екен, қолынан емле ақын да екен деп айтсақ болады. Ошон үчүн мына қарап отырған қыздар ойлайды бош керек, и бұларға жеңіл барын баштап алды депчи. Бірінші қадам жасаш керек. Американ бір киносы бар, аябай жакшы Секрет деген кино бар да. Бир нерсени ойлоп, ошону күнү түнү ойлонуп, мисалы ушу торт жасаганды үйрөнсөм, же болбосо мындай бир ишти жасап баштасам десе эле ошол өзү келе баштайт, жакындай баштайт да. Бирок сен өзүң да умтулушуң керек. Ойду тууралаш керек экен. Материалдаштырылуу деп коет го, туура котурдум ба? Ооба, туура айттыңыз. Ошол ойлонуп, күнүгө ойлонуп ошону көздөй максат койсоң, ошол ишке ашат. Чынында эле ошол туура. Башында ушул мындай бизнес баштарда айтышат го, планирование депчи, ошентип анан биринчи кыялданыш керек, анан кыялды ишке ашырыш керек деп ушинтип мастер-класстарга барып калчубуз да биздин студент кездечи, анан айтса эмнелерди деле айтып атат, качан кыялданып, качан болмок эле деп. Бирок чындыгында алардын айткан туура экен да, бир нерсени ойлонсоң, эже айткандай, жакшы тилек кылсаң, ошол тилек орундалат экен да. Жакшы тилек жарым ырыс деп айтылат эмеспи? Мага да көп айтышат. Ой, сенин азыр ишиң бар, ачыш оңой дейт, ан үчүн акча керек да дейт. Мен дайыма айтам, акчанын кереги жок. Эң биринчи сен ошого ырышат сезишиң керек, ошого умтулушуң керек. Ошондо болот. Акча анан кийин болот. Кээ бирлер ойлойт да, мен бизнес башташ үчүн тим эле шумдук кредит алышым керек, же болбосо акчам көп болуш керек депчи. Андай эмес, туруштук бере албагам деп да коркушат. Кээ бирлер оюнда ушундай сонун нерселерди кыялданат, бирок ошону ишке ашырганды коркушат да. Туура, туура. Андайлар көп. Масштабда алып коюшат. Коркпош керек, баягы ошону жасап көрүш керек, анан кийин ошодон жыйынтык чыгат да. Азыр мына биз программабыз аягына келип калды. Азыр жыйынтыктоочу бир кыскача келечектеги пландар кандай? Ошону айтып анан кийин балким бир кеңештериңиздер болобу деп бир өзүңөрчө бир жыйынтыктоочу бир сөз айтып кетсеңиздер э. Мотивация бере турган бир сөздөрдү. Мен болсом баягы дарыгер катары айтып кетким келет. Эң биринчиден баягы сапатка иштейли депчи. Сапатка, анан кийин баягы бүгүнкү күндү эле ойлобой, эмки жылы дагы бир 10 жылдан, 20 жылдан кийин кандай болот менин ишим. Анан менин өзүмдүн ишимде дагы эң негизгиси бул сапат. Эже туура айтат, биринчи орунда сапат болуш керек. Мен дайыма ошо жумуш кылганда мындай перфекционист болом да. Баары тулдаттык менен майын чыгарып. Мисалы Японияда кишилер ошо алар ошо сапатты биринчи орунга коюшат. Мен ойлом ошо эгер Кыргызстанда бүт Кыргызстан ошо сапатты биринчи орунга койсо, биздин мамлекетибиз башка деңгээлге чыгат. Мен айымдарга айта кетким келет, бир эле иш менен чектелбестен, же болбосо мындай убакытты туура пайдаланып көп нерсеге жетишкенге, өзүбүздү мотивация кылсак, өзүбүзгө өзүбүз ичибизден дух берсек көп нерсеге жетишебиз. Кызыккан айымдардын колунан келбеген эч нерсе жок. Эгер кызыгуу болсо ошол нерселердин баардыгын ишке ашырууга мүмкүнчүлүктөр бар. Оюнчук, кийим, ушундай айткандай эле тортторду, баягы канцерогени жок, баягы таза нерселерден колдонсок, ошол алдыга койгон максаттар эми өнүгүш керек, өсүш керек, өзүбүздү. Мен ойлойм, өзүмдү только үйрөнчүк депчи. Буюрса алдыда пландар чоң, буюрса. Бизде негизи баш аяк бүт жасалат да Кыргызстанда баштан аяк. Кыргыздар бири бирибизди колдойлу. Биринчиден ошо мен дагы силердин сөзүңөргө кошулуп кетет элем. Сапат жагына көбүрөөк көңүл буруш керек. Анан ошо баштаганда эгерде сен өзүңдүн сүйүп жасаган ишиң боло турган болсо, мен ойлойм тиги ойлойм ал нерсеге, мисалы хоббиге андай деле чоң акчанын кереги жок.
ушо туура айтып кетти азыр кредит алыштын деле кереги жок. Азыр мына ушул жасап аткан иштерди чоң акчасыз эле кредити жок эле кичинекей эле ошо акчадан баштаганбыз да. Демек ар бир айым сиздерди карап отуруп мындай бир кандай десем өзүнчө бир жаңы дем алып сиздерди көрүп жаңы нерселерди үйрөнүп эртең кел эртең чыгып эле ар бир ушу бизди көрүп аткан азыр өзүн изденип жаткан айымдар өзүнө бир пайда алып келүүчү хобби баштаса анда биз бекер бул жерде жарым саат отуруп алыптырбыз деп ойлойм э. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Бул азаттыктын эже сиңдилер берүүсү болду. Бүгүн биз хоббиден пайда табуу деген теманын тегерегинде талкуу жүргүздүк. Бүгүн студияда менин конокторум лаборатория Экспресс Плюстун башчысы жана дарыгер Жыпар Керималиева, Cup and Cake KG кондитердик азыктарынын автору Каира Абазбекова, акын журналист жана мейкап артист деп коет го, чач жасалгоочу Нургыз Рыскул кызы, үй кожойкеси жана куурчак тигүүчү Гүлнара Бердикожоева жана жеке ишкер жана абдан кооз баш кийим тигүүчү Кенже Калматова болду. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Эмкиге чейин сак саламатта болуңуздар. Эже сиңдилер келин угуңуз.